Кыргыз тили радио компаниясынын экс-президентин, профессору, кыргыз эл артисттер режиссеру Молдосейит Мамбетакунов агайыбыз келген, саламатсызбы? Саламатсызбы. Жана ошондой эле сүйүктүү неберелердин чоң атасы, тай атасы. Саламатсызбы агай. Саламат. Кутмандуу таңыңыз менен. Рахмат. Анан негизинен мен мындай суроо бергим келип атат. Анан кантип келдиңиз деп айткым келбейт да. Болгону күнүңүз саат канчадан башталат? Саат 4 жарымдан башталат. Так 4 жарымда турам. Саат 5 жарымга чейин физкультура менен ойнойм. 5 жарымда намаз окуйм. Саат 6 жарымда уулум экөөбүз мектепке кетебиз. Анан жумушум башталат. Окутуу кечке чейин. Студенттер менен алек болуу кечинде саат 8 чейин. Сиз балдар менен көбүнчөсүн ушул студент жашыма окшогон балдар менен алек болуп келесиз да, анан ушул жумушуңуздан менимче баягы өзүңүз рахат аласыз, туурабы? Албетте. Жаштык жалын деген бар биринчиден, экинчиден жаштарды тарбиялоо, аларга багыт берүү, алардын келечекте ошонун натыйжасын көрүү өзүнчө рахат. Анан студенттерге, жаш муундарга канча жыл болду окутуп келе жатканыңызга? Азыр 15 жыл болуп калды. 15 жыл болуп калды. Чындыгында чыгармачылык адам менен мугалимдик профессия деген өзү ар башка болот экен. Бир фильмге тартканга караганда балдарды окутуу абдан кыйын турат экен. Чындыгын айтканда ар бир студенттин психологиясын түшүнүү, ошонун жан дүйнөсүнө кирүү, аны турмушка тарбиялоо кино тарткандан да кыйын экен. Чындыгында телевизиондук программа даярдагандан да кыйын экен деп ойлойм да. Ошондуктан мен дайым айтам ушул мугалимдерге, вот мектепте окуткандарга, студенттерди окуткандарга мен ушул мугалимдерге таазим кылат элем. Эмгеги аябай көп да. Эми баарыбызды мугалим окутуп атка, биринчи мугалимден баштайбыз го. Негизи кыргыз элинде дагы жакшы сөз бар го, мугалим мөмөлүү дарак деп. Мугалим канчалык бышып, шагы ийилген кезде, ошо өзү даяр болгон кезде, ошо бизге окшогон жаш балдарды, студенттерди даярдап чыгат. Анан агай, ушул Кыргызстандагы эң алгачкы баягы ушул телевидение өнүгүп келе жаткан мезгилдерде сиз иштеп калгансыз да. Анан азыр баягы өзүңүздүн көз кырыңызды салып кандайдыр бир баамдап турасыз. Мурунку кезек менен азыркы кезектин айырмасы барбы? Эми бул мындай да, бул ар бир нерсе бул заманга жараша болот да. Коом өскөн сайын адамдын сезими да өшөт. Ошого байланыштуу ага керектүү каражаттар дагы өсөт. Мисалы үчүн мен иштеп жүргөн учурларда бүгүнкүдөй жумушка кирген камералар, бүгүнкү күндөй светтер, бүгүнкү күндөй микрофондор, бүгүнкү күндөй студиялар, светодинамикалар деп коебуз, булардын баары тең башкача болчу. Алар тамаша кылып айтып коюшат го, бул революцияга чейинки техникалар деп коет да. Мына ошондой болчу. Ошого жараша ошол учурдагы иштеген адамдардын аң сезими дагы, кесибине дагы, ишке болгон мамилеси дагы ошого жараша болчу. Бүгүнкү күндө аны салыштырууга өтө болбойт да. Чындыгын айтканда бүгүн үйдө техникалык прогресс идет. Чынын айтканда компьютер жагынан алалык, камераны алалык, свет жагынан алалык, такыр башка. Ошого жараша балдардын аң сезими дагы, ишке болгон жөндөмдүүлүгү дагы, адисти даярдоо дагы башка нерселер талап кылат. Анан мурунка салыштырып бүгүнкү күнү мындай деп айтыш абдан кыйын да. Кыйын. Бир эле нерсени мисал келип алып айтайын. Мисалы үчүн бүгүн Кыргызстанда 7-8 телевидение бар, регулярно көрсөтүп аткан. Ал эми биздин учурда бир эле КТРди карап отурчу. Хочешь, не хочешь, орусча айтканда каалайсың, каалабайсың, ошол биринчи каналды КТРди көрүп отурушат. Жаман берип атасың, жакшы берип атасың, анан көп деле кишинин жумушу болчу эмес. Сүрөт болсо болду, сөз болсо болчу деп айтышчу. Эми азыр андай эмес да, элдин баары тандайт. Элдин баары каналдан каналга отурат. Анан ошого жараша баа берет. А бул канал жакшы экен, бул канал начар экен дейт. Ошондон улам эмне кылат? Ортодо мелдеш жүрөт каналдар ортосунда. Таймашуу жүрөт, атаандашуу жүрөт, мыктыбыз, биз мыктыбыз деп. Анан ошондон улам жакшы операторлорду тандай баштайт, жакшы алып баруучуларды тандай баштайт, өзүңөргө окшогон. Жакшы режиссерлор керек болот, жакшы кинолор керек болот каналдын наркын, баркын көтөрүш үчүн. Анан ошого жараша эмне болот? Айлык акча дагы болот. Өздүк телевидениялар көбүнчө коммерциялык негизде да.
Аны реклама менен багыш керек. А реклама алыш үчүн сенин эфирин жаркылдап туруш керек. Мазмуну мыкты болуш керек. Ошондо сага эл келет дагы реклама берет. Көрүнөр укканда бизде болсо мурун азыркыдан да көбүрөөк мурун мамлекет каржылаганга байланыштуу атаандаштык болгон эмес да. Өзүш мүмкүн жай жүргөн. Телевидение тармагында. Ал эми кинодо болсо мен айттым, кинодо прогресс биз иштеп турган аябай чоң болгон. Сөзүңүзгө аралжы агай, азыркы учурда баягы сиз режиссер болгондуктан баягы бардык нерсеге өзүңүздүн баягы чыгармачыл көз караш менен карайсыз. Анан сиз ушул кыргыз керемети деп биз аябай сыймыктанып айткан мурунку биздин чоң-чоң режиссер агайларыбыз тарткан Төлөмүш Океев, Геннадий Базаров деген ошол адамдар менен дагы баягы аралашып алгансыздар да. Анан сыныктан башкасы жугушту дейт. Сизге эмне жагып өттү? Ал адамдардан эмнени үйрөнө алдыңыз? Эми бул адамдар кино тартып ошол жанагы кыргыз чуудасын жасап аткан маалда биз кичирээ элек. Биз алардын киносун көрүп калдык. Мен акыркы кинолорду ошо Төлөмүш агайыбыз тарткан Кызыл Алма деген фильмде 2-курс институтта окуп жүргөндө ошол массовка деп коет эл жаштар катары барып анан ушу пароходдо түшүп кемеде түшүп анан тартылганбыз да. Ошондо мен биринчи сапар түрүү дегендей мындай деп айтабыз го, жандуу деп коебуз го. Сүймөн Кулчокморовду биринчи көрүшүм, Төлөмүш Акеевди биринчи көрүшүм, анан дагы мыкты артисттерди, Жамал Сейдахматова сыяктуу артисттерди мындай жанында таттуу Турсунбаевди көрө алган жокмун. Азырда мен жок деп этилип калды да. Анан кийин ошондой артисттерди көрүп жанында жүргөнгө абдан курсант болуп, убактын кандай өткөнүн билген жокпуз. 10 күн тартылды. 10 күн тартылып ушу кечинде алып барат, пароходдо кечке билебиз, кечинде алып келет, эртең менен кайра алып барат. Ошентип отурган 10 күндөн кийин анда мен ушу 2-курста окучумун, айтышты 120 сомдон анда рубль деп койчу, ошондо айлык таптык деп. 10 күндүн ичинде. Анан мен Бишкекке келгенден кийин сүйлөшүп жүргөн кызым бар эле, айттым мен акча таап келдим, үйлөнөлү десем анан адам макул болду. Ошо менен 120 сом менен үйлөнгөнтиги эменин акчасы менен гонорарыңыз менен гонорары менен үйлөнгөн да. Ошол эсимен кетпейт да. Ал нерсе негизинен эле ошол кезде акчанын күчү бар болчу да. Мен үчүн жомоктой эле сезилет. 120 сом мисалы 7 сом менен нарынга бар. Самолет менен кеткем да еще. Самолет менен нарынга барыш, нарынын өзүнө. Анан кийин ал жерде расходтор ушу 120 рубль жетчү ал учурда бир үйлөнгөнгө, бир тойго, биринчи тойго. Мына ошондой окуя. Жакшы экен. Абдан сонун учурлар өтүп бара жатат. Анан Нукту агайдын чыгармачылыгына буралы, эң алгачкы тарткан киноңуз кайсы болгон агай? Анын ичинде кызыктуу окуясын айта кетсиби? Мен эми мындай нерсе да, мен өзү кинодо чындыгын айтканда көркөм фильм вообще тарткан жок. Мен өзүм как документалист катары даректүү фильмдерди көп тарттым. Эң биринчи фильм ушу Тина Ибрагимов деген оператор экөөбүз тарттык. Бул азыр деле бар Кенчинбаев туурасындагы даректүү фильм да. Ал ушу комуз, анан жанагыки кыргызстан музыкалык аспаптарына өмүрүн арнаган адам да. Өзү Сыкөл районунда жашайт. Мына ошонун чеберчилиги жөнүндө тартканбыз да. Ошондо Тына Ибраимов мурун кино тартып көнүп калган жигит өзү. А мен болсо жаңы эле кинодо баштап аткам да, даректүү фильмди. Ал мага кандай тартыш керек экен көбүнчө ушу мындай багыт берди да. Анан экинчи фильмибиз Түгөлбай Сыдыкбеков жөнүндө болду. Анан бир күнү ушул фильмдин сценариясы колума тийгенден кийин дардактап мен документалистмин, кыйын режиссермин деп бардым. Анан оператор Тына Ибраимов болду. Анан балдар келгиле деди, мурун сүйлөшүп коебуз. Анан барып Түгөлбай Сыдыкбаев мандайында отурса анан айтты, кандай тартасың деп менен сурап калды. Анан мен айттым, могу жерге отурабыз байке, мен сизге суроо берем, камера тиякта иштейт. Анан бир беседкасы бар экен, мен үчүн ошол жерде отурдук. Анан гүл тегерегим бар, роза. Анан башталды. Анан мен кадимки режиссерлорду мотор деп коем. Эс мотор деп Тына ошентти. Анан биринчи суроом берим, байке биз сиз жөнүндө фильм тарталы дедик, кандай деш десем, анан мен бир суроо берейин сага деди, ошого жооп берсең сенин киноңго түшөйүн, жооп бербесең түшпөйм деди. Анан мен сураңыз дедим. Анан менин кайсы чыгармаларымды окудуң деп сурады. Анан чынында мектептин программасында
биздин заманнын кишилери бар эле. Ошону окуган, анан туурасында окуганбыз. Анан мен туурасында мына биздин заманнын кишилерин окуган эле десем, эми балам сен таарынба, сен менин фильм тартып, менин образымды ачыш үчүн сен менин баардык китептеримди окуп билишиң керек. Сага бир 3 ай, 5 ай мөөнөт берейин, сен менин калган китептеримди окуп кел дагы, анан менин образымды ачып тарта башта. Макулбу деди, эмне деп айтасың? Макул дедим, ошону камеранын баарын жыйып алып экөө сурап кайра кеттик. 5 ай кино токтоптурду, мен анын чыгармаларын баарын окуп чыккан. Анан бүгүнкү күндө анын пайдасы тийип атат. Албетте, Түгөлбай жылдык болуп жүргөндө мен ойлойм, менин курагымдагы адамдардан көп билген мен болушум керек. Мына ушундай көп документалдык фильмдерди тарттык. Анан жана бир суроо бербедиңер, мурун кулуу муундан эмнелерди үйрөнүп калдыңыз деп. Чынын айтканда кинону алардын кошо чогуш дешпесем дагы кинону көрүүнү, ошол кинодон бир нерсени алууну үйрөндүк да биз. Себеби бүгүнкү күндө кинону көрөсүң, унутуп эле каласың. Алардын киносун бир көргөндө эсиңде калат. Бүгүнкү күнгө чейин, мисалы үчүн, Белый пароход, Ак кемени. Бүгүнкү күнгө чейин бир эле көргөн киши эстеп калат анын сюжети кандай экенин. Ар бир эпизодду эстеп турасың, ар бир образ ойногон киши эстеп турасың. Анын таасирдүүлүгү эмнеден? Ал фильмдин күчтүүлүгүнөн, режиссуранын күчтүүлүгүнөн, операторлук иштин күчтүүлүгүнөн, анан ойногон артисттердин күчтүүлүгүнөн болот да, ошон үчүн эсте калат да. Ошон үчүн ал кинону көрүүдөн тажабайсың, ар дайым ырахатсың. Мына ошондой фильмдер, жана кыргыз чуудасын жараткан ошондой фильмдер да, ошон үчүн айтканда булар кыргыз чуудасы деп. А бүгүнкү күндө көп фильмдерибиз эсте калбай атпайбы? Азыр кино театрдан чыккандан кийин эмне болду эле деп бири биринен сурап атат. Жанагы эмне болду эле депчи? Кандай болду эле деп. Мына ошол ошуларды үйрөндүк да биз улуу муундан. Даттуу көрөрмандар, бизде конокто кыргыз эл радио компаниясынын экс президенти, профессор, кыргыз эл артисти, режиссер Молдосейит Мамбеляконов конокто. Кайрадан эле маегибизди улантабыз. Анан агай, ушул сизге бир суроо бергим келип жатат. Өзүңүздүн балалыгыңыз тууралуу айтып берсеңиз. Балалык дегенде сиз эмнени эстейсиз? Ну, балалык дегенде албетте эң биринчи апамды эстейм. Себеби бул дүйнөгө алып келген жараткан ошол киши, баккан ошол киши. Бүгүнкү күнгө чейин ал кишилер эми кайтыш болуп кетти, экөө тең, эки апам бар эле. Ушу мен айрылганга чейин коштоп ушул турмушка жеткирген ошол кишилер да. Мына ошолорду эстейм биринчиден, экинчиден ата журт эсиңе келет. Мен Айтулат башта Кошо Коргон айылында туулгам. Кошо Коргон деген атын жакшы билесиздер, бул даңазалуу жер. Анан дайым намысыма келип жүрөм, ошо Кошойдун баласы. Кошойдо туулган бала ушу жаман чыкпаса экен, ушу элдин керегине жараган бала болсо экен, же болбосо ушу элдин даңазасын көтөргөн, элге кызмат кылган киши болсо экен деп тилеген да. Ошол кишинин ар намысын сактап, дайыма ушу өзүм дагы, балдарым дагы абийирдүү болсо экен, элге кызмат кылса экен деп ойлоп жүрөм. Анан эң эсимден кетпеген нерселер ушу тенчи торум менен ошо Кошо Коргондун кырында ойногон күндөрүм, жанагы чаң аралашкан жолдо топуракты тебелеп ойногон күндөр, чөптөр, гүлдөр, саз. Анда саз деген аябай чоң болор эле, уй кайтарып жүрүп ошол сазды ойнор элек. Анан ошолорду эздей. Бүгүнкү күндө вот бош убактың боло калса эле ушу артка кайсылып балалыгыңды эстейсиң, айылды эстейсиң. Мүмкүн мурун жаштыгыбыз менен сезбей жүргөнбүз, азыр айылды кадимкидей сагынабыз. Бир жылда бир барбасак ушу бир нерсебиз жетишпей калгандай болуп турабыз да. Ошон үчүн айылды бат бат көрүүгө аракет кылып турабыз. Мен ошол айылда чоңгулам. Анан бул балалык өзү кыял кеч келет да. Мен кичине чактан эле ушу балдар чогулуп алып, режиссер болуп, оюн коюп, ар бирөөнү роль бөлүштүрүп айылга барганда ошону эстеп калышат көпчүлүгү балдар, тең-туштарым. Ай, сен ошондо эле режиссер элең, мына ошол тилегиңе жеттиң деп. Анан мен ойлойм, ошол тилектин баарын кабыл кылдыгыбыз керек. Балалыктагы тилектин баарын кудай ушу мындай режиссер болушу. Негизи балалыгыңызда ошондо сиздин балалык чактагы кыялдарыңыз экен. Мен кыялдарым ошол. Билбейм кайсыл элде экенин билбейм, ушундай бир жакшы сөз барго, режиссер окубайт ал төрөлөт деп. Демек сиз төрөлгөндө эле режиссер болуп төрөлүпсүз да. Мүмкүн. Мени бир күнү айылга артисттер келиптир. Эстебес Турсуналиевдер, тигилер келет. Анан кийин артист коюп атып, артистке мамашалар менен апамдар мени үйгө бекитип коюп кетишкен экен. Анан мен ошо ойгонуп туруп алып,
муктап аткан жермин. Анан сүттү жылдырып, анан терезе аркылуу чыгып, анан сахнага жылаңач көйнөгүм бул жерден дейт. Анан сахнага чыгып элдин баарын күлдүргөн экен да. Ай, бул кимдин баласы деп анан ошондо жана Эстебек агалар, тиги булар жаш ошо өнөрпоздор экен. Анан ай бала бул артист болот экен деп ошолор момпосун берип ошо сахнадан бата беришкен дешет деп ошентип айтып калчу апам ушундай болчу. Бирок ал кез сиздин эсиңизде жок ал. Менин эсимде жок, апам ушинтип калган эле, ушинтип кичинекей кезинде ушундай кылган. Анан жана өзүңүздүн балалыгыңыз тууралуу сөзүңүз каралды. Өзүңүздүн балалыгыңыз тууралуу баягы суроо бергенден кийин ушунун аркасынан дагы бир сонун суроо бергим келип жатат. Себеп дегенде адам баласы ушул орто жашка барып калган кезде баягы адамдын мээси бышат деген бир сөз бар го. Эгерде өмүрүңүздү кайра артка кайрып бергенде эмнени өзгөртүп же болбосо аттиң деп бир мындай өкүнүп калган учурлар болот го, балким башка кесипти тандасам болмок экен деген сыяктуу. Жок, ар бир жашоонун өзүнүн кызыгы бар, кандай болсо ал ошондой кылат эле. Себеби менин балалыгым, жаштык жашоом өкүттө калгандай болгон жок, баардыгы өзү ушундай эле э ушундай эле. Жакшы, анан кийин сиз ушундай студенттерди да аябай ушундай бышырып туруп чыгарасыз, өзүңүздө кылууну каалайсыз да, мындай карап турсаңчы. Анан кийин сиздин артыңызда келе жаткан студенттер, сиз окуткан студенттер аттары чыгып жакшы киноолорду тартып баштабадыбы? Анан кийин ошол эле студенттер кайра эле мугалим болуп калыптыр. Анан көбүнчө сизден мындай кеңеш алат да, кеңеш алганда көбүнчө сиз эмнесин басып айтасыз? Ну, көпчүлүк учурларда ушу окутуп аткан студенттин жан дүйнөсүн түшүнүш керек, анын психологиясын түшүнүш керек. Ошол баладан бирдеме чыгабы чыкпайбы, ошону биринчи мындай анализ деп көрүш керек. Эгер чыга турган болсо, ага күнү түндү аябай билим бериш керек, колунан жетелеп жүрүп билим бериш керек. Баскан турган эмес, колунан жетелеп отуруп тамакты чогуу ичип, чогуу монтаждап, чогуу тартып, чогуу жүрүп үйрөтүш керек. Ошондо бир өнөрүңө бир нерсе жугат болуш керек. Мен ушундай ойлойм да, кудайга шүгүр ошондон улам болсо керек. Кээ бир балдар мугалим болуп иштеп атат, тарткан фильмдери дүйнөлүк фестивалдарда гран пир алып атат. Мына жакында эле Манас университетиндеги Касиет деген студентке Оймок деген фильм тартты эле. Турциядагы түрк дүйнөсү фестивалында гран пирин алып келди. Андан мурун ошол эле фестивалда дагы бир кызым Жалгыздык деген фильм менен, оюн фильм менен гран пирин алган. Тынчтыктын тарткан фильмдер бүгүн декан болуп иштеп атат, бир нече сыйлыктарды алды. Алмазарлыкбеков деген фестивалдарда жакшы байлыгы ээ болду. Жанагы Кыргызстан кыска метраждуу фильмде же болбосо өлкөсүндө, же болбосо тиги Илбирс, Ак Илбирс фестивалында анан президенттин сыйлыгына ээ болгон студенттерим да бар. Мисалы үчүн зарыл жумуш болбосо зардаалык эмне бар деген документалдык фильмде Мамадалиев деген студентим президенттин алкосуна тартып алып сыйлыгын алды. Көп жетишкендиктер көп, мен аны менен дайыма сыймыктанам. Ошолорду көргөндө, ошолордун ийгилигин көргөндө кадимкидей чарчаганымды унутам. Анан ушу балдар үчүн бекер кызмат бекер кызмат кылбай атканымды эстегенде дайыма жашагым келип кетет да, кайрадан ошолор менен чогулуп, кайрадан ошентип иштеп. Дагы эми билбейм канча убакыт дагы ошолор менен иштешип калышка, эми кудайдын буйруганы, конечно, мүмкүн көп болор. Анан дагы жаштарды тарбиялесам деген оюм бар да. Анан агай, өзүңүз айттыңыз, өзүмдүн өстүрүп чыккан, өзүмдүн окуткан балдарымдын ийгилигин көргөндө сүйүнөм депчи. Анан дагы жашагым келет дейт агай, дагы бар болуңуз, сиздей адамдардан билим алалы. Себеп дегенде силер орто муунсуңар, эки муундун кийинки үч муунга бөлүнүп калдык го эми. Ошо орто муундагы көпүрөсүздөр да, мурунку алмустактан келаткан нерсе, ата салт бабабыздын нерсенин баардыгын үйрөтүп турган сиздерсиңер. Андыктан сиздер бар болуңуздар агай, ден соолугуңуз ар дайым чың болсун, анан көптөгөн студенттерди тарбиялай бериңиз. Албетте, анан биздин убактыбыз дагы соңуна келип калды агай. Сизге эрки микрофон берип кыргыз элибизге кайрылып, өзүңүздүн каалоо тилегиңизди калтырып кетсеңиз болот. Так, кыргыз элим аман болсун. Баардыгына ушул бүгүнкү, эртеңки, келечеги мыкты болушун каалайм. Анан силерге дагы бир жакшынакай каалоом бар. Мына өзүң дагы менин студентимсиң, ошо сен дагы бир жакшы мындан дагы өйдө көтөрүлүшүңдү, бул дагы искусствонун адамы, мындан дагы мыкты көтөрүлүшкө ээ болушун каалайм. Анан эми жаштардын келечеги кенен болсун.
Айтканыңыз келсин, ден соолуктооңуз келип бергенсиз кеске пирамида телеканалынын жамааты ыраазычылык билдирет. Дагы эскерте кетчү нерсе, бизде конокто Кыргыз телерадио компаниясынын экс-президенти, профессор, кыргыз эл артисти, режиссер Молдосейит Мамбетакунов болду.